Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Ободо мен Мерим Асаналы, саламатсызбы. Май айынан баштап Кыргызстан бажы биримдигине кирери айтылганы Баткендин Тажикстан менен чектеш аймак тургундары түшүлө баштады. Анткени аймактагы чек аралаш айылдардын тургундары соода сатыгы күнүмдүк тиричилиги кандайына өзгөрөт, чек арадагы мамилени ким көзөмөлдөйт, кандай жаңы эрежелер кирет, ушул суроолорго жооп ала албай турушат. Бул тууралуу кененирээк Баткенден Жеңиш Айдаров баяндайт. Биздин тиричилигибиз ушул 9-10 ырларды бир күндө 2 маал жем беребиз. Сууну берип, жемини берип, ушуну мен кескирет. 29 жаштагы Жумагүл Баткендин Тажикстан менен чектеш Каравак айылында турат. Жогорку билим алганы менен бир күндө мугалим болуп иштебептир. Жолдошу экөө 3 баланын камсыздоо үчүн расмий катталбаган эле ишкердик кылышат. Короосунда 10 чакты уй кармап, алар эттенгенде тажикстандык кардарларына сатып, базардан дагы арыгырагын алып келишет. Тапкан кирешелери айыл жеринде тирилиги үчүн кенен жетип, анча-мынча кошумча каражат топтоп, там сатып алууга да жетип жатыптыр. Акыркы учурда бул үй бүлөнү бажы биримдиги деген сөздөр али түшүнбөгөн маселе, ойго сала баштаганын айтат Жумагүл. Жем кашектерди Тажикстандан алып чыгабыз. Ушул жерде багып, анан семиргенден кийин тажиктер өздөрү келишип алып кетет. Булар эми бир алгылары бир айда, бир алгылары эки айда. Ар бири өзүнө карата семиргенде алып кетишет. Биздин тиричилигибиз эми ушулар менен өтөт. Таможнябызга кирсе чек аралар жабылат деп ататтар. Билбейбиз биз буга бул жагы түшүнбөйбүз. Баткен облусу аймагы жайыт кенен болбогону менен короосунда мал кармап, бордоп семиртип эт үчүн мал кармагандар көп. Атайын фермалар болбогону менен калктын тең жарымдай кошумча киреше катары мал кармашат. Тажикстан менен чек арага жакын айылдарда көпчүлүк үйдү атайын мал жемдеп, эт байлаганда кошуна өлкөнүн касапчыларына өткөрүп турушат. Кээ бир учурда чүйдөн мал тартып келип, Тажикстанга өткөргөн учурлары да бар. Жумагүлдүн жолдошу Максатбек Кыргызстан май айынан бажы биримдигине кирчү болсо, кошуна кардарлардан айрылып калабызбы? Эгер бул жумуш токтосо, элдин баары кризис экенине карабай Орусияга кеткенге мажбур болобуз да дейт. 20% кадам эле да бизде айылда. Актай ушу мал эми. Тажикстан эле абасы актабайт. Абасы актайт эмне? Азыр малды ким тажиктер сатып алабы? Тажиктер алат да пабы. Бизде өзүбүздө мал атка ончолго айта бар. Мал баккандар төлкөнү Тажикстанга айдап атат, алып багып. Таможня союзга кирсе, ошол жакка өтпөсө бизде пайда жок да. Зыян болобу? Зыян да. Акташ кыйын да эми болсо. Жабыла турган болсо андан мал жыйыштырып Россияга кетет да, эмне кылат? Ишке. Эмне кылыш керек ошон үчүн? Ошон үчүн связь кылыш керек тегиз жак менен. Сүйлөшүп бериш керек да ошол менен мал алды берди кылып Тажикстан менен. Азыр орточо бир малдан мисалы үчүн канча пайда түшөт? Эми ошо малдын этиге карата иш кылат да анын пайдасы. Жем кашеги менен бакса. Кыйынбы же оңой мал мал бизнеси? Кыйынчылыгы бар, оңойчулугу бар, бул караганга эле боло берет. Облус аймагында жалпысынан 130 000 ири мүйүздү, 500 000 майда мал жандык бар. Аймактагы мал чарбасы менен алектенгендердин дээрлик көпчүлүгү Тажикстандын кардарлары менен иштешет. Кыргызстандын ветеринардык жана фитосанитариялык инспекциясы бажы биримдигине кирүү шарттарына даярдыкты баштады. Чек ара өтмө бекеттерине атайын лабораториялар жайгашып, чет өлкөлөрдөн бажы биримдиги аймагына кирүү талаптарын көзөмөлдөйт. Бажы биримдигинин талаптарына ылайык Баткен облусунун Тажикстан менен чектеш Кызыл Бел жана Кайрагат чек ара өткөрүү жайларында ветеринардык, фитосанитардык көзөмөл бекеттерин жакшыртуу иштери да учурда башталып турат. Өлкөнүн башкы ветеринардык инспектору Ашырбай Жусупов Баткен облусунун чек ара көзөмөл өткөрүү жайлары май айына даяр болоорун, жаңы талаптар менен иш башталаарын айтат. Посттору бекитүү боюнча жана жабдыктар менен камсыз боюнча ушул иш пландарыбыз жүрүп атат. Биз ошол максатта ушул Баткен областына келип туруп, посттордун кандай иш жүргүзүп атат, ошого чейинки даярдыктарыбыздын баарын текшерип атабыз. Буюрса ушул 3-4 айдын аралыгында баардык таможня биримдигинин требованиясына ылайык уюштуруу маселелерин баарын жүргүзөбүз. Баткен жана Лейлек району аймагында эки өлкөнүн дээрлик аралашып калган кээ бир айылдарында чек арадагы ар бир кыймылды көзөмөлдөп туруу мүмкүн эмес дей. Эки өлкөнүн эл аралык маанидеги эки чек ара өтмө бекеттери болсо, бир канча аймактарында каттамдар каттуу көзөмөлсүз эле турат десе да болот. Чек арадагы аймактарда эки өлкөнүн чакан ишкерлеринин товар жүгүртүүсү, базарлардагы бааларды жөнгөрүп турарында өткөн жылы чек ара 2 айдай жабык турган учурда дурус эле сезилди. Жергиликтүү талдоочу Нурболот Мадымаров бажы биримдигине кирүү маселеси кагаз жүзүндө каралып, аймактардын жашоо шарты эске алынбай калды дейт. Сразу кагаз жүзүндө эле таможня союзга деп эле өткөрүп коюп атабыз. А биягыдай механизми вообще иштелген эмес.
Өкмөтсүз өзү иштеп аткан коммерсанттар өздөрү алып келип туруп, булар дагы жакшы түшүнбөйт да, эртеге эмне болот экен. Булар бир сериядан мен өзүнчө ойлонуп турам, жаңыланат. Биздин коммерсанттарды бир жерде койгой маселесине өкмөт коргой элеби, кармоо бере алабы ошо наркты? Биздин бизнесмендер жок болуп кетеби деген ушундай ойлорум бар да бул жерде. Биз азыр 4-та мировой стандартка өтөгөнбүз. Кайсы стандарт менен иштейбиз? ICQ же кимиси менен? Лабораториянын өзүнүн жабдуулар жетишпейт. Адистерди окутуп коюп атат, но айлык аз болуп туруп кетип калды. Баткен аймагында дыйкандардын өндүргөн оокаттарын сатуу, күнүмдүк тирликте кошуна өлкөгө сатылып турган көмүр, күрүч, мал жандыктар Тажикстандык кардарларсыз кыйындап калчудай. Аймак халкынын жашоо шартын эске алуу менен бажы беримдигине кирүүдө анча-мынча жеңилдиктер каралып, акырындап өзгөртпөсө дароо катаалдаган шарт нааразылыктарды жаратыш мүмкүн деп кошумчалайт Нурболот Мадумаров. Анклавтарыбыз көп, приграничный вопросторду өтө чечиш кыйын. Жолдун сол тарабы Кыргызстан болсо, оң тарабы Тажикстан болуп кеткен. Эртеге бул контрабанда кылып туруп өтө турган болуп туруп, же бирдей кылып турган болсок, алтын границанын маселеси өтө кыйын мезгил болуп турат да. Буларга дагы бир укак менен иш кылбасак, эртеге дагы бир ызычууга, азыр приграничный зоналарда кайсы айыл жерлерде болсо, мурункудай эле тирикчилерди кылышын да, переходный период деп бир 6 айбы, 1 жылбы, 2 жылбы полон болуп турган жерлерден у жерге посттун пока кереги жок. Что такое таможенный союз дегенге ошого түшүнүп алгандан кийин уже экинчи кадам менен баягы спорный территорияларды секин-секин коюштуруп, может ошо мезгилге чейин может границаларын такталып коет. Кыргызстан менен чектешип бажы биримдигине кирбеген өлкөлөр ичинен Тажикстан менен чек арадагы талаштуу аймактары да көп. Ошол эле учурда эки өлкө чек арасынан аткезчилик жүк ташууда тыйылбай келет. Тажикстандын Исфара району менен чектеш Самаркандек айылынын тургуну Сапар Гүлөжи күнүмдүк тирилигине Тажикстан менен алакасыз элестете албайт. Анткени оокаттардын көпчүлүгү кошуна өлкө базарынан сатып алып турат. Кыргызстан бажы биримдигине кирет, чек арадагы көзөмөлдөр күчөйт. Алакат токтойт, чек араны кайтаруу азыркыдай эмес, башка өлкөлөрдө көзөмөлгө алат дегендей, ар кимдин так эмес маалыматтарды угуп, абал кандай болот, жашоо кандайына өзгөрөт, баалар өсөбү, жаңы эрежелер тирилигинде кандай таасир берет деп түйшөлүп турат. Биримдикке киргенде жайкын тургундар кантип жашайт, чек ара эрежелери тууралуу бир жан түшүндүрүп бербеди же коомдук угуулар жер жерлерде өткөрүлбөй жатканына нааразы. Тажиктер менен мамиле кылабыз да, азык түлүк продукттар бардык жактан келет. Эрте таможенный союзга киргенде биз тажиктер менен катташа алабызбы, катташа албайбызбы, чек араны кимдер коруйт? Учурда Баткен облусу Тажикстан менен 600 чакырымдай чектешсе, анын 70% али такталбай шарттуу чек ара сызыгы боюнча турат. Эки өлкөнүн чектеш аймагында соода сатык, экономикалык байланыштын көлөмү да аз эмес. Бирок азырынча мындай жергиликтүү маанидеги суроолорго жооп алуу үчүн эч кандай талкуу же түшүндүрүү чаралары жүрө элек. Бирок бажы беримдигине кирүү чек аралаш аймактагы жайкын тургундар үчүн терс таасирин тийгизбешин айтат бийликтегилер. Баткен облус калкы негизги күнүмдүк тирликте кошуна өлкө менен алакасы маанилүү орунда ээлегени менен бажы беримдигине кирүү шарттары боюнча атайын багыттама коомчулукка жеткирилбегенинен жоопсуз суроолор али толтура турат. Жеңиш Айдаров, Баткен, атайын IWPR үчүн.